Баардык кылды эле. Эмне үчүн өзү айтты эле го, менин күнөөмдү айыптагыла. Далилдеп бергиле деп өзү кайрылып атса, биз бок жеп жүрдүкпү? Эмне үчүн Баямандын охранасын алып коет? Эмне үчүн машинелерин эме алып туруп, эмне үчүн эмне кылып отурдуңар, Жогорку Кеңештегилер, Баяман ушул жерде жөө калып, үйүнө бара албай атканда? Тергөөдөн качкан жок эле го. Тергегиле дагы. Менин күнөөмдү мойнума коюп бергиле деп өзү суранып аткан баланы тергебестен атып салган мынау Кыргызстандын СНБсына дагы, МВДсына дагы, президентине дагы ишенбей калдым. Себеби Баяманга түздөн түз криминалга наводканы мамлекеттик телевидение аркылуу прокурордун, генералдык прокурордун.